Kişi oldu bolgon 27 yaştagı Айзада Канатбекованын ölümü коомчулуктун үрөйүн учуруп милициянын ишине катуу сындарды жаадырды. Коомчулук кызды уурдаган видео чыккандан кийин милиция дароо чара көрбөгөнүн айтып ички иштер министри Улан Ниязбековдун, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысы Бакыт Матмусаевдин отставкасын талап кылышты. Буга байланыштуу бүгүн жарандык активисттер, укук коргоочулар жана шаар тургундары Бишкектеги ички иштер министрлигинин алдына митингге чыгышты. Нааразычылык акциясына чыккандар Айзаданы убагында табылбаганы милициянын шалаакылыгынан, кайдыгерлигинен кабар берерин айтып, министрдин кызматтан кетишин, Ниязбековду элдин алдына чыгып жооп беришин талап кылышты. Ошондой эле чогулгандар колдоруна коопсуз мамлекетте жашагым келет, ала качуу салт эмес, министр кетсин деген жазуусу бар плакаттарды кармап, ала качуудан каза болгон Бурулайдын өлүмүн эске салган сүрөттөрдү көтөрүп чыгышты. Korgolgon koomdo jashashıbız gerek. Egerde bürokratiya bolbogondo, egerde kaydıgerlik bolbogondo, egerde kaydıgerlik bolbogondo Айзаданын ölümünün aldına alıp kalsa bolot ele. Эмне үчүн министр кетиши керек кызматтан? Себеби дегенде Бурулайдын окуясына жетиштүү көңүл бурулган эмес ошол бийлик тарабынан. Бурулайдын окуясы Бурулай өлтүрүлгөндө тийиштүү жетекчилер жаза алган эмес. Ошол үчүн ушундай прецеденттер болуп атат. Азыр бул министр отставкага кетирилсе, азыр башка жетекчилер жазага тартылса, азыр ошол кылмыш жасагандар топтоо менен жоопко тартылса, мындай нерсенин алдын алууга, кыз ала качууну кыскартууга, аялдарга карата зомбулукту азайтууга жол ачылат достор. Кайдыгер болбойлу. Аялдар коргойт Кыргызстанды. Коргойбойлу. Коргойбойлу. Колдорго келбейби, анда биз коргойбуз. Бул учурда акцияга чогулгандардын алдына Ниязбеков чыккан жок, анын ордуна орун басары ИИМдин ичкиликтөө кызматынын жетекчиси чыкты. Министрдин чыкпаганына нааразы болгон эл аларга уят деп кыйкырып, бир топко сөз беришкен жок. Sen öyküyü tutas. Kim ojol jerdeki ar bir jeti jarından baştap ojo yaka tüşkөндөрдүн барычы милиция кызматкерин ар бирине ким эмне кылды бүт баарына баа берилет. Түшүнүп көрбү? Ошо боюнча бүгүн кечке чейин ближайший убакта. Байке, хорошо, баа бересиңер. Бирок буга чейинки ушундай шалаакылыкты жол бергениңерге сезесизби жоопкерчилик? Сезесизби жоопкерчилик? Ар бир гражданине жооп беребиз биз. Өлтүрүп алдыңар, эки гражданин өлдү эмне себебинен? Сезебиз анын барычы, сезебиз. Сиз кыскан аракетиңер 3 күнбү? Кыскан аракет 3 күнбү? Дагы канча киши өлүш керек байке? Силер иштешиңер үчүн дагы канча киши өлүш керек? Өзүнчө ыкчам топ түзүлдү азыркы күндө, бүгүнкү күндө. Тергөө амалдары жүргүзүлүп, ар бир ошо катышкан адамдын тиешеси бар болсо, ошого өзүнчө укуктук баа беребиз бүгүн. Ошондой эле азыр жаңы айтып кетти. Мындай ичкиликтөө кызматы менен тергөө кызматынын ортосу биргеликте азыр мындай служебный расследование болуп атат бизде. Ал боюнча да маалыматты кыска аралыктын ичинде бүтүрүп кечке чейин бүтүрүп бүтүрүп аракет кылып анан жооп беребиз бүгүн. Зордук зомбулукка каршы өтүп жаткан нааразычылык акциясына Жогорку кеңештин депутаттары Наталья Никитенко, Айсулуу Мамашева жана Дастан Бекешев кошулуп, Айзаданын өлүмү кылмыш болгондуктан аны алдын алууга милиция чара көрбөгөнүн, өлкөдө акыйкаттуулук орнотуу үчүн аягына чейин күрөш уланарын билдиришти. Сегодня в Жогорку кеңеши на пленарном заседании мы выразили свою позицию, депутаты. Мы предложили рассмотреть ответственность руководство правоохранительных органов, Министерство внутренних дел, рассмотреть ответственность других ведомств, самой системы, которая допускает такие вопиющие факты похищения человека. Бүгүн жогорку кеңеште отурумда бул маселени көтөрдүк. Азыр министр бизге келиш керек. Биз отставканы ушундай эле талапты кылабыз. Биз мына бул жерге келип жарандар менен биз макулбуз. К сожалению, в нашей стране эти традиции, они до сих пор есть. И милиция в случае кражи девушки даже не считает это
кражей человека, потому что девушка в нашей стране, к сожалению, не человек. 5 апреля Айзада Канатбекова дайынсыз жоголгон. Ушул эле күнү саат 13:30 жакындары Бишкектин 1 май РИИБине кайрылышкан. Биринчи суткада милиция реакция кылбагандыктан жакындары социалдык түйүн аркылуу жардам сурап, Медеров Тыныстанов көчөсүнүн кесилишиндеги видео көзөмөлгө түшүп калган тасманы жарыялашкан. Анда эртең мененки саат 7:28 белгисиз 3 киши Айзаданы кызыл түстөгү Honda Civic унаасына күч менен салып кеткенин, көчөдө өтүп бараткандар реакция жасабаганын көрүүгө болот. 7 апрель күнү саат 14:30 жергиликтүү Койчуман чүй милициясына Арашан менен Чокморов айылына жакын талаадагы автоунаада аял менен эркектин жансыз сөөгү табылганын маалымдаган. Жергиликтүүлөр унааны 5-6 апрель күнү эле көрүп, баткакка тыгылып калды деп маани беришкен эмес. 7 апрель күнү келип караганда жансыз денелерди көрүшкөн. Милиция барып текшергенде унаада Айзада Канатбекованын атайын өлтүрүлгөн денеси, жанында бычак жеп каза болгон 31 жаштагы Замирбек Теңизбаевдин жансыз денеси табылган. Ал эми Бишкек ШИИБдин Айзаданын өлүмүнө байланыштуу өткөргөн бүгүнкү маалымат жыйынында Айзаданы убагында таба алышпаганына бюрократия тоскоол болгонун жүйө келтиришти. 13:38 регистрируется заявление в ЕРПП, следователь заполняет определенные бумаги, это тоже время. Оттуда едет в прокуратуру, с прокуратуры едет в суд, и вот эта бюрократия занимает определенное количество времени. То есть получается, так, по вашим словам, сейчас, грубо говоря, в таких случаях несчастных, да, и трагических, виновата, по сути, бюрократия. Получается так. Ну мы долго берем санкции на распечатку телефонных переговоров. Да, это не так просто. Потом... Шаардык милициянын маалыматы боюнча арыз түшкөндөн кийин Айзаданын телефону бир күн өчүк болуп, эртеси саат 16:00 күйгөн. Милиция байланышка чыкканда шектүү биз 4 айдан бери сүйлөшүп жүрөбүз. Үйлөнгөн жатамы, тийишпегиле деп өчүрүп салган. Андан соң Айзада апасына чалып үйгө келем деген. Андан кийин маркумдун телефону өчүп калган. Ал эми алгачкы соттук медициналык экспертизанын алдын ала жыйынтыгы боюнча кызды футболка менен муунтуп өлтүргөн. Андан кийин өзүнө бычак сайган. Ошондой эле Бишкек милициясы шектүүнүн иниси берген маалымат боюнча Замирбек Теңизбаев Орусияда 6,5 жыл түрмөдө отуруп, Кыргызстанга 2017 жылы келгенин, анын Россияда үй бүлөсү 2 баласы бар экенин билдирди. Жыйынтын жүрүшүндө Бишкек ШИИБдин жетекчиси Бакыт Матмусаев журналисттин бул окуядан кийин отставкага кетесизби деген суроосуна кызматтан кетүү ниеттемес экенин айтты. Мен азыр бул кылмышты ачышым керек, урматтуу журналисттер. Аягына чейин чыгып, бүгүнкү күндөгү биздин шектүү адамдардын баарын кармап, кылмышты аягына чейин чыгарышым керек. Менин милдетим ошондой. Белгилей кетсек, 2018 жылы өкмөттүн коопсуз шаар деген долбоорунун алкагында Бишкектин ичине жана шаардын сыртына камералар орнотулган. Андагы видео көзөмөлү аркылуу унаанын ылдамдыгы жөнгө салынып, адамдардын өмүрү коркунучта эмес экени айтылган. Бирок бул коопсуз шаар алтын айдын өмүрүн, бирөөнүн чырактай кызын сактоого жардамы тийген жок. Тескерисинче айдоочулардын капчыгын жукарткандан жукартууда. Мындан улам саясатчы Руслан Акматбек өлкөдө бир эле адамдын коопсуздугу сакталып жатканын, Кыргызстан укук тебеленген өлкөгө айланып калганына токтолду. Булар деле ант бергенде эми конституцияга, мыйзамга, укукка деп ант беришет да. А булар эмне кандай коргоп айтат? Аябай чоң маселе да. Эгер азыр дагы биз сабак албасак анда болду. Демек биз бир нерсени кабыл алышыбыз керек. Биз мындан ары адам укугу сакталбаган, тебеленген, мыйзам тебеленген, өкүм ордук, зордук, зомбулук өкүм сүргөн өлкөдө жашай бермекчибиз да. Анын ушинтип эле бул дагы эмнеге митинг азыр чыктык анткени тилекке каршы бийлик митингдин тили менен эле жаран менен сүйлөшүп калды. Башка эми башка тилден түшүнбөй да калды, башка тил колдонбой да калды, маани да бербей калды тилекке каршы. 10 гүлүнүн бир гүлү ачыла элек Айзада Канатбекованын сөөгү бүгүн Балыкчыда жерге берилди. Ал үйдүн жалгыз кызы болчу. Учурда борбордо котормочу технолог болуп эмгектенчү. Жакындарынын айтымында шектүү буга чейин да Айзадага бычак такап коркуткан. Мындан улам ал 15 апрелден кийин Турцияга кетүүгө камынып жаткан. Айзада жоголгондон кийин жакындары менен байланышта болуп турган балдардын укуктарын коргоочулар лигасынын жетекчиси Назгүл Турдубекова маркумду ала качпай эле уурдашкан деген пикирде. Майда блогерлерди, кичинекей журналисттерди, жаш журналисттерди издесе бат эле 5-үчүнчү тап койшот, ориентировка берип. А бул жерде келген чоң кыз жоголуп атат, видеосу бар, коркунуч алып кетканы билинип турат, ошону деген үч күн таппай. Мен ойлойм, бул шаракалык, бул деген ошон үчүн деген ички иштер министрлигинин министри деген жоопко тартылыш керек. Болбойт, биз ишенбейбиз. Алар деген өзүнчө комиссия түзүп туруп азыр билген кылышат, мындай фальсификация болот комиссияга,
жаткан комиссиатура эмес түзөт кап эле мындай фальсификация кылып туруп формалдык өткөзүп коёт, ошон үчүн биз ишенбейбиз. 27 жаштагы Айзаданын мыкаачылык менен өлтүрүлгөнү бүгүн жогорку кеңеште да көтөрүлүп, депутат Эмил Токтошев жыйынга ала качууга каршы жазуусу бар плакаты менен келди. Ошондой эле эл өкүлдөрү ИИМдин министрин парламентке келип маалымат берүүсүн талап кылышты. Мына бизде мыйзам бар эле, демек мыйзам иштебейт экен. Биз эми коллегалар келди, дагы мыйзамды күчтөндүрөлү. Ала качуу бизге салт эмес. Ала качуу бул кылмыш, зомбулук. Ала качкан бир эле киши эмес, ала качкан жардам берген, жанында жүргөн, шарт түзүп берген баардык кишилер бирдей күнөөсүн тартыш керек. Урматтуу коллегалар, биз буга чек коюш керек. Биз мыйзам менен гана күчөтүп, биз бунун аягына чыгыш керек. Ал эми зомбулукка каршы чыккан митингчилер министр чыкпагандан кийин өкмөт үйүнө барышты. Ал жерде премьер-министр Улукбек Марипов эл менен жолугуп, Айзаданын өлүмү менен аяктаган окуя президент Садыр Жапаровдун жеке көзөмөлүндө экенин айтып, жоопкерчилик караларын билдирди. Мындан көп өтпөй мамлекет башчы Садыр Жапаров Facebook аркылуу билдирүүсүн жазып, Айзаданын өлүмүн жеке көзөмөлгө аларын айтты. Мен Айзада Канатбекованын ишин жеке көзөмөлүм алам. Бул иш аягына чыгарылышы зарыл жана жазасы сөзсүз болот. Кыргызстандын бардык жарандарын эгерде кыз ала качуу аракеттерин көрүп калса кайдыгер карабоого чакырам. Ар бир кыргызстандыктын өмүрү жана эркиндиги баарынан жогору турат. Айзада Канатбекованын үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтам. Белиңиздерди бекем бууңуздар. Бул каргашалуу окуяга түздөн-түз катышкандар мыйзам чегинде катуу жазаланат. Мамлекетте Айзаданын мыкаачылык менен өлтүрүлгөн окуясы биринчи учур эмес. 2018 жылы усул эле чүйдө 20 жаштагы Бурулай Турдаалы кызы да ала качуунун курмандыгы болуп, Жайыл райондук милиция бөлүмүндө бычакталып өлтүрүлгөн. Ал учурда да бийлик реакция кылбай жарандык коомдун нааразычылыгын жараткан. Кийин сот Бурулайды өлтүргөн жигитти 20 жылга эркинен ажыраткан. Ал эми элдин алдына чыгуудан карманып жаткан ички иштер министри Улан Ниязбеков парламенттин 8 апрелдеги түштөн кийинки жыйынына келип, Айзада Канатбекованын өлүмү менен аяктаган окуяда жоопкерчилик сезерин айтты. Министр мырза, сиз жоопкерчиликти өзүңүз сезесизби? Моюнуна жоопкерчиликти аласызбы? Сезебиз, алабыз моюнубузга. Кантип аласыз? Мына мурунку министр. Учурда Айзаданын өлүмүнө байланыштуу 3 адам кармалганы белгилүү болду. Шаардык милициянын маалымат кызматы билдиргендей, кечке жуук 26 жаштагы жаран тергөө абагына киргизилген. Ага чейин 2 жаран шаардык милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилгени кабарланган. Белгилей кетсек, Айзаданын өлүмүнө байланыштуу нааразычылык акциясы Ош шаарында да өттү.